Жай ортосында Нарын облысындағы дариялар ташқындап, қарапайым елден чарбасы бир топ зиян тартқан. Қырсықтан жапа чеккен дейқандар онытта қалып, олардың жаз бойы түккен мейнеті текке кеткенменен еш кімден еші жоқ. Мына ұшындай қиын қырда алға қауылған еретті кемгекшілердің арыз мұңын қабарчыбыз оқып қайтты. Аптала районындағы Тоғолоқ Молда айылының фермерлері Қадыр Құл Үсен Алиев менен Дыйқан Кенен Сариевтен үлішіндегі жерлер Нарын дариясына тұруштық бере албай жыл сайын желет. Бірок бұл жолқы су денгелінің көтерілішу екөні таңдық 9 гектар аянтын 3,5 гектарын таптақыр ағызып кеткен. 6 гектар жерім ар болды. 6 гектардын 1,5 гектарға чұқыл жерін алып кетті. Чөп айдап, егін айдап, үш жерді жер алғаннан бері пайдаланшыбыз. Анан быйыл чоң суу киргендигине байланыштуу алып кетти. 63 гектар ар болчу. 1 гектар 20 болчу, 2 гектар уже алып кетти. Үстүгө калган жакын эстер көрүп атат. Ушу буруш керек болот атат, кылаыч. Марбесте буруш керек болот атат, сага такыр жок деп эле ал келбейт. Мыйзамга ылайык агрардык сектор ушундай кырсыктардан жабыркаса чыгымдарын төлөп берүү айыл чарба министрлигине жүктөлөт. Ал эми өзгөчө кырдаалдар кызматы суунундугун башка жака буруп коопсуздукту камсыз кылууга милдеттүү. Тилекке каршы азырынча ушул эки ведомство тең үн катпагандыктан оорчулук адаттагыдай район бийлигине түшүдү. Бирок алардагы капчыгын кагып акча тартыштыктан башканы айтпайт. Жок дегенде азыркы дыйкандардын агып кеткен сууга эмгегин булар эми салыгын төлөп атканда эми мамлекет катары биз элибизди камкорлукка алып айдап себеби чыгымын жок дегенде уже компенсация деп коебуз тургузуп берсек быйылча эми жыл ушул алып кеткен дыйкандарга башка жерден жер берсек анан келечегинде чоң проект менен каналды сактап калып ишин жүргүзүш керек деп ойлойм да. Мындан да жаманы эгер Нарын дарыясынын жээгин бекемдөө иштери күчөтүлбөсө чекен талаа участкасындагы 135 гектар аянтка суу жеткирген каналдын да иштен чыгары бышык. Айыл чарбасындагы мындай кооптуу жагдайлар бир эле Ак Талаа эмес Нарын облусунун баардык райондорунда түзүлгөн. Нуркыз Абдрахманова, Бөлөкбай Шеринбеков, Чолпонбек Абазов, Коомдук 1-канал, Ак Талаа району.